ırçı, oğunçu, aktör, köp кырдуу талант, бизден сүйүктүү кыргыз элинин эрке баласы Сиезбек Исканалиев бүгүн биздин ардактуу коногубуз. Кутмантаңыз менен. Кутмантаңыздар менен. Ардактуу НТС каналынын көрөрмандары жана биздин көрөрмандар жана ушул иште аткан жамаат, ини карындаштарым. Манайыңыз жакшыбы? Жакшы. Эмне жаңылыктар менен келип калдыңыз? Жаз келди. Жаз келип, жаз жарыш, күз күрөш деп эми көлө жаңылык чын-чындап келгенде, анан ошо сиздердин куттуу студия аркылуу эң башкысы ушу эл менен баарлашайын, эл менен жүзүмдү көрсөтөйүн дегенсиз. Мен жоголгон жокмун дегенде. Барбыз дегенде. Жакшы. Азыркы бүгүнкү темабыз бул 21-чи кылымдын жаңылыктары десек так болот. Жаңы чыккан нерселер деги эле адам баласынын жашоосунда өзгөртүү киргизген. Интернет түйүндө отурасызбы, интернет социалдык барактарда жана активдүү колдонуучусузбу, сизге кандай кедергесин тийгизип жатат? Албетте, бизге аябай эле пайдасы тиет. Өнөр адамы өзүңдү рекламалаган азыр мурда достор менен тамашалашып күлүп каласыз, ушу интернетсиз кантип мурда жашач элек. Жана мен күлүп калам, интернетте көп отурасыңго деп суроо берет да, анан мен ооба, мен көп отурам. Мен мисалы Facebook'тан особняк сатып алгам, ошол жакта жашайм. Одноклассникте трех комнатный квартирам бар, ошол жакта отурам, же болбосо Инстаграмда вообще виллам бар деп күлүп коесуз. Анан тамашалап ал жерде отурасыз чын-чындап. Себеби ар бир ырысты эми өзүмдүн тармагымды айтып берем, кесибиме ылайыктуу кайсы сенде ырдаса, кайсы сенде концерт болуп атса, же болбосо өзүбүздүн жеке концертибизде, же жаңы ыр чыкса, жаңы клип чыкса, ошону анонстордун ырларын берип, алгачкы өзүбүз биринчи рекламалап кадам таштайбыз ошо интернеттен. Атактуу ырчы Мадонна айткан экен, сиз үй бүлөлүү адамсыз. Мен балдарыма интернетти колдонууга уруксат бербейм. Алар качан гана 12 жаштан өйдө чоңое баштаганда ошондо гана колуна интернетти карматам жана сыналгыны ээн эркин колдонууга берем деп. Сизде үй бүлөңүздө мына ушундай чектөөлөр барбы балдарыңызга карата? Чектөө бар. Мисалы бир күндө бир саат же болсо жарым саат кылып беребиз да. Кээде ашык жолуп кеткенде уруш чыгат үйдөн, ыйлашат, алар талашышат. Бирок аны оюна кое турган болсок, менин оюмча баягы азыркы учурда таң атканда күн батканга отура беришет да. Ошон үчүн интернеттин түбүнө жетпейсиң да, сен чындап келгенде баягы улам баскан улам кызыктуу болуп кетип убакыттын өткөнүн да байкабай калат да. Өзгөчө балдар үчүн бул аябай эле зыяны тиет. Ошон үчүн бербей койсо да болбойт, бербегенде кичине баягы чөйрөсүнөн көрүп келет дагы, эмне үчүн деген суроо бизге бербейт деген суроо тулушу мүмкүн. Өлчөм коюп койсоң анан бир жакшы бир баланы алдаш керек да. Мисалы үчүн бүгүн жакшы окуп келсең, мисалга бир саат интернет берем, отурасың, каалаганын көрөсүң депчи. Анан балдар эми мультфильм көрүшү мүмкүн. Сиздин балдарыңыздын чөнтөк телефону барбы? Чөнтөк телефону улуу кызымкы бар, балдар кичинекей балдарыкы жок, үйдө да алар. Алардын колунда, улуу кызыңыздын колунда акылдуу смартфон бар. Ооба, ооба. Эң сонун. Дагы бир кеп бар экен, 21-чи кылым бул техника заманы, адам баласынын жашоосу жеңилдеп жатат деген. Ошону менен катар канчалык техника өнүгүп, адам баласынын жашоосу жеңилдеген сайын жалгыз адамдардын саны көбөйөт деп, жалгыз жүргөн адамдардын саны көбөйөт деп. Сиз бул кепке кошуласызбы? Эми ар бир адамдын өзүнүн деринен болуш керек менин оюмча. Бул үйдөгү тарбия, чөйрө, сүйлөшүү, баарлашуу. Эгерде чын эле адам менен адам баарлашпаса, интернети жок болсо деле, техникасы жок болсо деле жалгыз жүрүп кетиши мүмкүн да, баягы өзү менен өзү. Бирок албетте баягы баарлашуудан көп нерсе неме болот да, ошого байланыштуу болот. Мисалы сиз жалгыз гана бир чөйрөнүн адамы эмес десек болот. Себеп дегенде кино айдыңында болобу, кандайдыр бир той учур болобу, концерт болобу, айтор кайсыл жерде болбосун өзгөчө позитив менен бардыгын жеңип элге мыкты маанай тартуулаганга аракет кыласыз. Жана интернет баракчалар аркылуу жылдыздар өздөрүн жарнамалашат. Сиз дагы мисалы үчүн балдарымды көп отургузбаганга аракет кылам дейсиз, бирок өзүңүз көп отурат болушуңуз керек. Мен өзүм көп отурам, себеби менин жумушума түздөн түз чоң байланышы бар да интернеттин. Жана айттым го, ошо мисалы ошо көрөрмандар үчүн дагы, көрөрмандар үчүн дагы биздин бир гана ырчылык гана кесип кызыктуу эмес, жеке жашообуз дагы, каякта барып басып жүргөнүбүз, эмне кылып атканыбыз, эмне ичип атканыбыздын баары кызык да. Ошон үчүн биз көрөрмандар менен тыгыз байланышта болгонго аракет кылабыз.
Жакшы. Сизге көрмөн кыздар, мисалы азыркы күнгө чейин жазып калгандар болсо керек. Бул нерсеге сиздин жубайыңыздын көз карашы кандай? Өзүңүздүн көз карашыңыз кандай? Көп эле жазат да, анан алар менен келчегим курбу боло алат. Дружбасына кошо алат, анан то есть ал нерсеге чектөө жок, себеби деген бул эми биринчиден бул ал нерсе менден көп нерсе байкалат болуш керек. Мисалы мен үй бүлөнү birinci turgan birinci neyin birinci orun übüle görman menin menin özümdün bir ortada bariyerim var. Sizin juayınız abdan göre göç akılman ayım okşaytan kendi düşmanı jakın karmada koytemez mi? Sizge esumas kat özünün sezinlerin bildirgen derdi dost kıl olsa bu abdan jakşı sapat eken. Anan jenişken. Негизинен азыркы учурда көпчүлүк көрмандардын айтуусу боюнча, телекөрүүчүлөрдүн оюнча улуу муундагы ырчылар менен жаңы чыгып келе жаткан ырчылардын ортосунда кандайдыр бир көпүрө жок деп айтышат экен. Мисалы үчүн улуу муундагылар көбүрөөк сындап, мисалы үчүн мындай ырдайсыңар, андай ырдайсыңар десе, кичүү муун аны укпайт дегендейчи, жаш заманбап стилге салып дегендей. Сизге мунун оюңуз кандай сизге? Эми мисалы биз ошо жана улуу муун кичүү муун болуп калдык, биз орто муун болуп калдык да азыркы учурда. Анан көпүрө ошо биз кош эми ушул. Себеби буга чейин ал сөз да айтылып келген, айтыла берет менин оюмча. Менин оюмча кийин биз дагы бир өлчөмдү учурга келгенде, ордубузду тапканда дагы бир улгайганда да, мисалы үчүн же болсо бир ушул чыгармачылыкта дагы жакшылап иштеп жүрө берсек, кийин дагы биз кийинки балдарга да биз жаш кезде же болбосо биз биздин учурда деп алар да өздөрү келгенде кийинки муун кошо сөздү айтат. Мен убагында мектептен келип эле кечинде кечки тамактанып атканда биз сыналгыны көйгүзсөк сиз ырдап аткан болчусуз селки деген ырыңыз жүрөккө жүрөк. Мындай карасаң бул кечээ күнү эле болгондой сезилет да. Мына ошол убактагы Сезбек мырза менен бүгүнкү Сезбек мырзанын ортосунда кандай айырмачылык бар? Эми ар бир нерсе өз учуру менен экен да, өз учуру менен өзү убакыт таразылайт экен, турмуш таразылайт экен, чыгармачылыктагы баягы өйдүлдүйлүк, жашоодогу өйдүлдүйлүк таразылайт экен. Бул нерсеге менин оюмча бул жашоонун мыйзамы кандай болсо дагычы, кандай ошо жаштык жаш болуш керек, бала бала болуш керек, окуучу окуучу болуш керек, дагы андан жаш жаш болуш керек. Кыздай болгон жакшы дегендей. Ооба, чоң рахмат сизге, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Азыр сизден музыкалык чыгарманы суранмакчыбыз, ал эми азыр болсо биз телекөрүүчүлөр менен коштошууга дагы мезгил келип жетиптир. 3 саат бою кызматыңыздарда НТС телеканалында таң шоулар берүүсүндө кесиптешим Канышай Рысбекова жана Белек Беркинбаев болду. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, сыйлайбыз, урматтайбыз. Көрүшкөнчө.